Олар Атырауга үйүп коюп коет. Койбо десең, сөгөт мени. Эркектери сөгүп эшиттим. Шуну айтайын. Авроранын алдында бүгүн алсак, эртеңки дагы көрүнүш болду: контейнер бош, дагы эле айланасы мусор. Ошондорду өзүбүздү өзүбүз баалап, камераларды коелу. Бекболот Мурадович жумушка келди. Сиздерге мен болушунча сиздердин көйгөйлөрүңүздөргө чечип, кандай көйгөйлөр болсо айтыңыздар, таанышайлы, ошондо үстүнөн иштейли. Сиздерге мүмкүнчүлүк түзүп беришибиз керек да. Мындай 31ге чейин жооп жок дворниктерге тиешелүү да, катуу иштешибиз керек, жигиттер, дворниктер ошо. Кетишке Алла Таала насип кылган болсун. Жаңы мына ушу кожоюнубуз келип калыптыр. Ден соолук каалайм, өмүрүң узун болсун. Мына ушу ынтымакта ушу жамаатта болуп жүрүшүңө насип кылсын. Ауылга кайтып. Суу чачып, шыпырып, таптаза кылып койсок. Водовоз жүрөт, водовоздун астынан бул жүрүп атат. 1975-жылкы машина. Шондон бери ондон муну минип бир 6 жыл болуп калды. Ушу шоферго түшкөндөн бери тынбайт, кудайга шүгүр. Аракет кылып жаңылай. Буюрса, канализацияларды баягы элди Жаңылаганда иштейт. таза суу менен камсыздоо боюнча жакшы иштеп берет. Жалпы канча транспорт бар? Ал 10та. 10 транспорт. Мына портерибиз бар, суу келди, кетип калды. Ошону менен 10та техника.